Ого дээр көрбөгөн коргулукту да көрдүм, башканы да көрдүм. Тууган эме, кайын журт жактан азаптарды көрдүм. Кайын журтуңуз менен эмне себептен ушундай маселе болчу эле? Алардын айтуусу боюнча, бизге инвалид келин керек эмес, жашаба, кетир, сен биринчи аял менен жашашың керек. Жолдошуңуздун эки аялы барбы, э? Чынын айтканда, менден башка үч аял бар, чынын айтайын, Кудай көрүп турат. Сизге үйлөнгөнгө чейин ушу үч аял бар экенин билчү белеңиз? Менден кийин үйлөндү бирөөсүнө. Мени буяка алып келип коюп үйлөндү 74-жылкы бала аялга, эки баласы бар бала аялга да. Мен үчүнчүсү болуп тийгем. Үчүнчүсү болуп. Мисалы, мурун билчүсүз да сиз аялы бар. Өзү мен биринчи таанышканды өзүм путума анча ишенбейт элем, ден соолугума жок, бир бала болуп калайын деп турмушка чыккам.